Тарбы Бекмамат Осмонов атындагы Жалалабад мамлекеттик университети Жалалабад коллежи КМТШ 2019 группасынын студенти Орозова Чүрүктөн кайтарым байланыш окутуучу Мырзабаева Күмүшай Абдывалиевна. Сабактын темасы юбкаларды типтөө чиймелерин эсептөө жана түзүү. Юбка аялдардын кажаттуу кийимдеринин бир кыйла кеңири таралган түрү, ал костюмдун же көйнөктүн бир бөлүгү же өз алдынча кийимдин түрү катары колдонулушу мүмкүн. Формалары боюнча түз, тегерек, жарым тегерек, бүктөмдүү, фалдалуу, коде, трапеция, шар түрүндө жана башка түрүндө кездешет. Бөлүктөрдүн саны боюнча 4 клиндүү, кокеткалуу жана башка. Узундугу боюнча мини, миди, макси. Юбкалардын конструкциялоодо базалык конструкция катары түз формадагы юбканын конструкциясын кабыл алышкан. Эки бөлүктөн турган түз формадагы юбканы конструкциялоо үчүн төмөнкү өлчөмдөр жана кошумчаларды тандап алабыз. Кошумчалар кошумча берилүүчү участоктор бел курчамынын жарымы, чамбаш курчамынын жарымы болот. Эсептөөлөр бүткөндөн кийин юбканын чиймесин тургузуу базистик торчону чийүүдөн баштайбыз. Юбканын базистик торчосу бел, жамбаш жана этек сызыктарынан турат. Тигинен түшкөн сызыктар арткы жана алдыңкы бөлүктөн ортоңку сызыктары. Базистик торчого түз формадагы юбканын чиймесин тургузуу таблицада көрсөтүлгөн ырааттуулукта жүргүзүлөт. Тануулордун эки бел менен жамбаш курчамынын айырмасынан алынат да ал каптал жана бел сызыгына түшүүчү тануулорго бөлүштүрүлөт. Арткы бөлүктөгү тануунун узундугу B3 чегитинен 2-3 см жогору көтөрүлүп чийилет. Алдыңкы бөлүктөн тануунун узундугу жамбаш сызыгы 3-6 см жогору көтөрүлүп туруш керек. Юбканын каптал сызыктары жамбаштын томпоктугун эске алуу менен бел сызыгынын 1,5-2 см жогору көтөрүп коюлушу керек.